doctor İlker Yer, İlker Yer, Şesograf, bilim, ayrıca merkezlerimizin iş hareketine dünyada memleketimizin avroyu bir top kütüldürsek biz danışmalıyız. Yani neyse biz sürekli mevcutlu çeşitlerden giyin, memleketimizin egemenciliğinin özünün karayegine saklaşız gerek. Onun için memleketimiz artar, özgürsün, önümüşürüz gerek. Bugün onun için bağırdık tarmaklar, hekim oyundar, oğun oyundar, yeri biz şu hareket kurtardık. Onlar bu işte ülke şu artırdı tarmaklarda, sağlıkta, memleketin mutfak kısmaklarda, okucaylarda, değil de bağırdı tarafta, tutup, yerli işlerde cesap, memleketimiz, tüm sosyal ve ekonomik olacaklarını sönüştüren, sağlıklı oluşturanlarımız gök. Onların içinde özgürlüğünden hizmetkarlarda, finansizlerde sonuçlarda da anıtlarım biz sizlerde şu egemenlikten 27 yıllık günlerde o şartın içinin atayın atak komandasının serialinde özgürlüğün komisyonu seçim kalmadı. Sizler daha bir yol için egemenlik günlerine mayanızlarına tutar. Şu bizim belirtmede sizlerle tavşırmamızı da koyduğum. Oşar Кеңешин атайын буйругуна ылайык, Ошарнын коомдуктурушуна активдүү катышкандыгы, көпчүлүк үлгүлөрү менен шаардын социалдык экономикалык жактан өнүгүүсүнө кошкон салымдары үчүн төмөндөгүлөр Ошар Кеңешин арда грамотасы менен сыйланышат. Ошар регионалдык шаар курулушу жана архитектура боюнча башкармалыгынын башчысы Жолдош Ажымурат Кубатбеков. Кыргыз Республикасынын президентинин түштүк резиденциясынын кызматкери Бокоев Камбек Турабаевич. Кыргыз Республикасынын президентинин түштүк резиденциясынын кызматкери Алимбаева Айнагүл Сартмаматовна. Кыргыз Республикасынын президентинин түштүк резиденциясынын кызматкери Маликова Сапаргүл Мишанова. Номер 43 Актылек аймактык кеңешинин жетектөөчү адиси Автокуров Анарбек Кудаяров. Номер 8 үй-бүлөлүк дарыгерлер борборунун башка дарыгери Сулайманкулова Гүлнара Орозбаева. Ош шаарынын мэриясынын алдындагы тышкы байланыштарды жана бизнес жүйөөнү өнүктүрүү агенттигинин баш кадиси Курмантаева Айнура Нуралиевна. Ош шаардык кеңешинин маалымат талдоо бөлүмүнүн адиси Аманилаев Юрбек Аманилаевич. Билим берүү тармагындагы көпчүлүк үлгүлүү эмгектер үчүн төмөндөгүлөр Ош шаардык кеңешинин арда грамоталары менен сыйланышат. Номер 43 Киров атындагы мектеп гимназиясынын кыргыз тили мугалими Кыдыргычева Кенжегүл Топарова. Ош мамлекеттик университетинин кыргыз кытай факультетинин деканы Айтикеев Токтосун Кеңешбекович. Номер 33 Айденек балдар бакчасынын учурчусу Юсупова Мавлюда Эргешова. Алган сыйлыктар кутту болсун, бийликтер болсун. Эми мындан ары болгон сыйлык катышчылар, мындай болсо мамлекетибиз, элибиз сиздердин жасаган эмгегиңиздерди ар дайым баалайт деп эмгектер да. Байрамды жакшы өткөрүп алыңыздар. Алда билим күнү байрамы, ал байрамды жакшы өткөрүп алыңыздар. Алда мына кечмендер ойноп атат, аны жакшы өткөрүп алыңыздар. Барасыздар, байырса, көрүшүңөр. Ошо сыйлыкты кызыкканыңыз. Патал деп.